Ассалам алейкум, Ала Бука, Ак Суу Чаткал районубуздун тургундары! Ала Бука районунда центрге жакын жерден эки бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Квартира тетиги жерде Хан Ордо рестораны бар, ошол ресторандан бул жак тарапты көздөй бассаңыздар, тетиги домдо жайгашкан. Азыр мен силерге ичин толугу менен көрсөтүп берем, андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Мына бул жер ушул домдун двору. Бул жерде машина коючу местолор кеңири деп дагы айтсак болот. Бул жака кеңири машинаңызды токтотсоңуз болот. Азыр мен сиздерге ичин көрсөтүп берейин. Квартира экинчи этажда жайгашкан. Азыр биз кирип баратабыз. Мынакей, урматтуу туугандар, бул квартиранын кире бериш жери. Киргенде эле маңдайыбыздан ушул гардероб же болбосо чакан склад деп айтып койсок да болот. Бул жерге майда чүйдө буюм тайымыңыздарды сактасаңыздар болот, албетте. А бул жагы болсо чакан бөлмөсү же болбосо кухнясы. Квартиранын ички абалы видеодо көрүп турганыңыздардай, кирип жашаганга толук шарттары бар же болбосо өзүңүзгө ыңгайлуу кылып ремонтторун жасап алсаңыз болот. Бул жагы болсо залы, чоң бөлмөсү. Көрүп турганыңыздардай, бөлмө чоң, алыс жакындан келген конокторуңузду кеңири батырсаңыз болот. Эми эң эле кызыктуу жерин айтайын: квартиранын баасы 19 000 доллар. Чыныгы кардарлар үчүн сүйлөшүү жолдору сөзсүз түрдө болот. Бул жагы болсо балкону. Дагы кошумчалап айтып кетчү нерсе: квартиранын ичинде душ, туалети жок, туалети сыртында жайгашкан. Бирок ичинде канализациясы бар. Каалаган учурда өзүңүзгө ылайыктап душ, туалетин орнотуп алсаңыз болот. Ээсинин номерин экрандарга белгилеп койдук, андыктан чалып байланышып, ушул квартиранын ээси болуп калыңыз.